Ассалому алейкум, урматтуу биздин Муз ТВ каналыбыздын көрүүчүлөрү, урматтуу биздин жылкы сүйүүчүлөр. Биз, туугандар, Ошко жакын жерде, Тээке тараптабыз. Мына Кеңешке жакын жерде Акылбек аканын ушул өспүрүмү чыгат экен, достор. Бул жерде, билесиздер, Акылбек ака бирде капкара КамАЗ деген атын тартканбыз, чоң ат. КамАЗ деген азыр интернетте дагы өтө мындай популярдуу болуп турган убагы. Туугандар, ушул өспүрүмдүн маалыматын айтуу үчүн азыр Акылбек акеге мындай сөздү берели. Туугандар, бул сындуу тайдын маалыматын айтабыз, жашы канча экенин сурайлы. Өтө мындай курч экен, курч экен. Курчтугун көрөлү. Биз менен чогуу туруңуздар. Акылбек аке, ассалому алейкум! Келип калдым, ака. Кандайсыз, тынчсызбы, ака? Карман, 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 карман. Жа, бул ойногусу келип калган экен. А, тынчсызбы, иштериңиз болуп атабы, ака? Хоо, жүрүп атабы? Жакшы жүрүп атат го. Ака? Айт. Өспүрүмдү алып келдиңиз. Качантан бери багып атасыз, ака? Жылдан бери. Бир жыл. КамАЗды сатканда эле алган экенсиз да. Ошондон алдым. Жашы канча азыр? Жашы быйыл жазга кунан. Жазга кунан болот. Бул минги эмес экен, а? Я минилек да. Миниле элек. Караңыздар, кандай порода? Мен породасын билбейм, эми Европадан деп ноокаттан алгам да. Ноокаттан алгансыз. Жакшы чоңойдубу? Чоңойду. Чоңойдубу? Былтыр мен бир жашарымда алгам да. Бир жашарында. Беш кашка экен, а? Беш кашка. Беш кашка. Европада берген экен. Эми азыр тишин көрсөтсөк болобу? Тишини Бир аракет көрсөтсө кылып. болот. Бирок өтө курч неме экен, ака. Ha. Немецкий. А, Тишин ачпайт. Ачпайбы? Ден соолугу жегендери жакшыбы, ака? Көрүнүп эле турат. Бул минилек. Былтыр куну 2 жашарында келген. Бир жашарында. Бир жашарында. Ден соолугу жакшы. Ден соолугу жакшы. Мага бара албай атат балдарым буну. Ошо караш кыйын экен, ака, бунуңузду. Алып чыга албай. Охо, карман, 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 ака. Бул өспүрүм акырын, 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 ака. Кеңири жерде ойнотуш керек экен да буну. Охо. Жегендери жакшы дедиңиз, а? Жештери жакшы. Туяктары таза. Таза туяктары. Ака, баасы канча коюп коебуз? Баасы 4000 коем да. 4000 доллар. Кунан эми, бул азыр бир жазга кунан. Жазга кунан болот, а? Жазга 2 жаш болгон болот экен. Бою канча чыгат? Бою 1,58 чыгып калат. 1,58. 1,58 чыгат. Мына, достор, 4000 доллар. Ака, номериңизди айтып койбойсузбу? Оозеке. 559 менен. 0559. 75. 75. 32. 32. 85. 85, а? 2 жаш кунан. Кайманаты жокпу, ака, бунун? Кайманаты тоо жүрөк коюп койдум. Тоо жүрөк. А, тоо жүрөк, тоо жүрөк. Мына, достор, 2 жаш боло турган кунан, тоо жүрөк кайманатында ушул ат сатууга чыкты. Ошко жакын жерде турат. Акылбек аканын үйүндө. Андыктан байланышып сүйлөшүңүздөр. Кеми болот, ака? Кем аз маз болот. Аз маз болот. Болду, ака. Соодаңызга береке болсун. Чарчатып дагы койдубу? Чачат, анау эшикке чыгып алып чыга албай атат балдарым. А, Ат бар белки аттамы. Каратыңыз да бар экен, а? Ошого кошуп алып чыга албай атат да. Болду, ака, сонун, сонун. Мүчөсү жакшы экен. Искендерге окшошуп кетет. Искендер. Искендерге, а? Искендерге. Эми келечеги ошондой болсун эми, ака, аттын. Шишкей. Болду, болду, ака. Байлап кое бериңиз. Соодаңызга береке.